Быйылкы жыл андай терең казып, өзүн таанып, эмгек кылып, ааламды түшүнө турган жыл да. Мен ошо кечээ маршруткага чыксам, бир улгайган аял чыкты дагы, 20 сомду берип, айдоочуга берип койгулачы, пенсионный деп деди. Анан мен алып, пенсионный деп берип берсем, айдоочу айтып калды: «Пенсионный иштебейт азыр», — депчи. Анан айттым: «Пенсионный иштебейт экен», — десем, «А», — деди аялчы, «мурда иштечү эле», — деди. «Жаңылык кириптир да», — дедим. Десем, «Мен 40 күн болду, жалгыз балам бар эле, уулум өлүп, эми чыктым эле, биринчи жолу көчөгө чыктым эле, 40 күн болду эле. Алла Таалам баардык нерсени көрсөтөт экен да», — деди. 60тан ашкан аял да. Ошон үчүн анда мудрость бар, мындай сабыр бар да, сабыр бар. Ошон үчүн ал дароо эле «Мейли анда», — деди. Жаштардай болуп урушкан жок, «Неге 20 сом?» деген жок. «Автобустарга», — деп бирөөсү бирдеке деди эле, «Автобуска деле 20 сом төлөйбүз», — деди. Демек, автобуста, маршруткада жүргөн аял, карасам, сабыр менен макул болуп атат да турмуштун башка салганыначы. «Алла Таалам баардык нерсени көтөртөт экен, көтөрөт экенсиң», — деп атат. Анан деди дагы: «Мен 40 күндөн бери эми чыгып атам, бүгүн маршрутка отурдум эле», — деп, эмоцияга алынып, ыйлап, көзүнө жаш алып кетти да. Ошол эми быйыл сегизинчи жылда карма, көрдүңбү, эмоция алына берет. Улуу аял болгондуктан сабырга келди. Жаш болуп «Неге, неге?» деп аткан жок. Улуу аялдар түшүнүп калат, жашоо туура эмес экен, нелогично, логика жок жашоодо. Биз, ар бир адам, акылда төрөлгөн адамдар ойлойбуз да, сөзсүз карыганда өлүш керек депчи, туурабы? Ушинтип ойлонобуз да. Биринчи атасы, апасы өлүш керек, анан карып өлүш керек деп ойлойбуз да. Жок, турмушта ал эреже жок, турмуштун эрежеси жок. Биз ойлойбуз, соппосо жүргөн адам өлбөш керек, ооругандар гана өлүш керек деп ойлойбуз. Ооругандар өлбөй эле канча жылдан бери жатат, соппосо адамдар жок болуп атат, туурабы? Демек, эреже жок бул турмушта. Эреже деген болбойт, логика болбойт, турмуштун логикасы жок. Турмушта сүйүү гана бар. Адамдар сакайтам десе, бирөөнү айыктырам десе, сүйүш керек. Өзүн айыктыргысы келген адам өзүнүн акылын сүйүш керек, өзүнүн энергиясын сүйүш керек. Кайсы энергияда төрөлсө, ошону биринчи жакташ керек, өзүн тааныш керек биринчи. Кайсы улутта туулса, ошол улутту сүйүш керек биринчи, ошол улуттун тилин сүйүш керек биринчи, ошол элди, байын, кедейин, баарын сүйүш керек. Байлар жакшы, кедейлер койчу дебестен, ошол элдин природа, табиятын сүйүш керек. Ошол ысыгын дагы, суугун дагы, кар кышын дагы, күзүн дагы сүйүш керек. Ошондо ошол жерде ага бакыт келет, байлык келет. Анан «Суук болуп кетти, мен кеттим, Россия ысык, акча табат», — десе, ошол жактан бакыт таппайт эч жерде. Аны кыргыз: «Бирөөнүн жеринде султан болгончо, өз жериңде ултан бол», — деген сөз бар. Сен өзүңдүкүн баалабаган адам, өзүңдүн энеңди, атаңды тааныбасаң, өзүңдүн тилиңди, өзүңдүн жомогуңду түшүнбөсөң, сен кайсы элдин жомогун кыйратып, кайсы элдин философиясын сыйлап, кайсы улутту сыйлап коесуң? Өзүңдүн ден соолугуңду сыйлабай атсаң, кимдин ден соолугуна кам көрүп тамак жасайсың? Сенин колуңан жасалган тамактан адамдар өлөт да, себеби сен өзүң ден соолугуңду сактай албай атасың. Ошон үчүн баардыгы өзүнөн башталат, ар бир адам өзүнөн. Быйылкы жыл аябай глубокий мудрость, мындай терең казып, өзүн таанып, эмгек кылып, ааламды түшүнө турган жыл да быйылчы. Ошону ар ким өзүн тыңшаса, таланты дагы ичинде, тагдыры дагы ичинде. Эмнеге ата энеси мушташып атат, эмнеге келини мушташып атат токтобой эле, эмнеге бала бербей атат, эмнеге байлыгы, канча иштесе деле байлыгы көбөйбөйт? Ар ким келип башына бир коюп эле алып коет. Черныйлар келип алып кетеби, риэлторлор келип алып кетеби, баары бир алдыра берет. Вселенная бербейт ага акчанычы. Он ойлой берет: Кыргызстанда закон жок, Кыргызстанда президент жаман деп. Ал жөнөкөй пенденин эле эмеси, пенденин көзү акчага тойбойт. Пенде ар дайым тез байыгысы келет, эмгек кылбай. Пенде ар дайым эмгегине. Кымбат акча алгысы келет. Ооба, өмүр бою дыйкан болуп иштеген дыйкан менде эмне күнөө деши мүмкүн, дыйканчылык кылып атам деп. Мен кайдан билем, ал дыйкандын күндүзү картошка эгип, түнү эмне деп сөгүнүп чыгып атат, кимди ушактап жүрөт? Ал дыйкан болгондон кийин дыйкандык ишин кылбайбы, саясатчыга эмне кылат киришип? Акынга эмне, каяктан сынайт? Ал акындык ишти көргөн жок да, туурабы? Мен эле картошка эгип кыйналып атам, акын үйүндө жатып ручка менен жазып атат деши мүмкүн. Ошентип ал өзүнө өзү жаман нерсени тартып алып атпайбы, көрдүңбү? Ошон үчүн бирөөгө бирөө сынчы эмес. Жараткан баардыгын орду ордуна коет. Жараткан калыс тараза. 8-жыл таразанын ташын так кое турган жыл да. Таразада миллиметр миллиметр так болот. Быйыл ар ким өзүнүн жүргөн турганына, ичиндеги адеп ахлагына, дүйнө таанымына, каяктан акча таап жеди, кандай, кайсы чөнтөккө кайсы кол менен салды, ошолоруна жараша жообун алып аткан жыл. Ошон үчүн бирөө байып атат, бирөө ыйлап атат. Ошого эч кимге күлүштүн кереги жок, табалаштын кереги жок. Жөн гана мусулман болуп, момун мусулман деген сабыр менен ыйлагандын көз жашын соротконго гана жардам бериш керек, соротушуп коюш керек, колуңда бар жардамыңды бериши керексиң. Өдөлөп кетип аткандын «Сен каякта элең, сен дагы ушинтип байып кеттиңби?» дебестен, «Болсун, болсун, жакшы болсун, дагы байы» деп айтыш керек. Анткени «Эмнеге сен байып кеттиң?» деп ар жерге кирип арызданбастан, ар бир адамга күн тиет да. Быйыл ошого күн тийиптир, жөн эле кубатташ керек. Мейли, пешене тери менен тапкан эмгегиң кайтыптыр, эмгегиңдин баарын көр, эмгегиң кайтыптыр деп гана жакшы бата бериш керек байып атканга. Жок болуп аткан адамга сыноо келгенин түшүнүш керек. Сыноо келген, ошол сыноодон аман эсен сабыр менен чыгып ал, кайрат кыл дейт го. Тажээге барганда «Кайрат кыл, сабыр кыл» деген ошодон да. Кыргыздын өзүнүн сөздөрүндө бүт философиясы жатат. Ошол сегиздер, кара, мисалы үчүн, Эмирбек Иманалиев сегиз болчу да башычы. Ошон үчүн жаш кезинен эле укмуш төгүп ырдап айтат го. Саламат Садыкованын айткан интервьюсун угуп калдым да, айтып атат: ушу жапжаш бала болуп туруп, көкүрөгүндө мынча муң кайгы жаткан, ушундай ырларды жазат дейт да. Анткени сегиздер булар 90 жаштагы кемпир чалдар, кичинекей бала болсо дагы. Ал турмуш курбай туруп эле чалдай сүйлөйт да, кыздары турмушка чыга элек кемпирдей сүйлөйт да. Анткени алардын башында ошол жактан келе турган информация өтүп турат, информация келип турат да, өздөрү деле билбейт, ошону айтып турат. Ошон үчүн сегиздер эч кимге ондой мактай бербейт, мактаганга неме, зыкым десем болот, мактаганга анчейин деле жок. Аларда көбүнчө тарбия бергенге, тарбия таалим, аскет жашоо да, жөнөкөй жашап, байып кеткендердин башына коюп, теңдеп, «Жакшына отур, жумуш кыл, жакшына оңдо, жакшына сүйлө, бул жерин ката айттың, дагы оңдоп кел, дагы оңдоп кел, дагы жумуш кыл» дей бере турган энергия да. Көзөмөлдөөчү. Көзөмөлдөөчүлөр, контролерлор да, баардыгын контролдоп турат. Уктап атсаң дагы, соо жүрсөң да, үйүндө отурса дагы контролдоп коет, баардык адамды билет, ким эмне кылып атканын баарын билет. Ошондой энергия да быйылчы. «Көрбөйт деп уурулук кылба, укпайт деп ушак айтпа» деген ушул да. Баары жараткандын. Баары жараткандан келип, өзүң эле кайта берет. Мындайча айтканда, эгерде кванттык физиканын тили менен айта турган болсок, сенин мээңде ой жаралды, чыкты, 100 эсе өзүңө кайтып киргизип коет да. Быйылчы сенин тилиңен сөз чыкты, 200 эсе болуп өзүңө кийгизип коет да. Бирөөлөр жазып атат сага ошондой комментарийди. Мурда сен кимге сын айтсаң, сага ошончо сын жазылат. Сен жөн гана чыдаш керексиң. А мурда мен да бирөөлөрдү какшаткам да, укмуш сын айтат элем да. Ушул кайра. Кайра келди, ошол шапкем кайра кайтып келди деп эле коюш керексиң, сүйүү менен кабыл алып элечи. И «Келме кезек терме тезек экен да, кыргыз айткан эле муну» деп элечи, ошентип эле сабыр менен өтүп кетсең быйылкы жылы, эмдиги жылы жакшынакай болуп эле, кайрадан көңүлүң жеңишке ойт дагы, кайрадан жашоонун кызуу күрөшүндө «Жеңишим керек, үй алышым керек, машина алышым керек, пиала алышым керек» деп кете бересиң. Болбосо «Быйыл жеңилип калдым» дей берсең, анда кийинки жылы жеңилүү менен башталат дагы, «Мен эмнеге ушинтип калдым, а?» Кокуй тиги деп күнөөлөрдү издеп жүрүп, эмдиги жылы ошону менен мушташып, ошону сотко берип, соттон чыгып же больницага барып, тиги операция туура эмес кылып коюп, жери үзүлүп кетип деп баш чыкпай жүрө берет да. Бүтүндөй нерви да үзүлөт, акчасы да кетет, нөлгө түшкү чөктү.